Мен коллегаларды да колдоого чакырып кетет элем. Анткени деген Европа өлкөлөрүндө мисалы 2030 жылдарга чейин ушул энергиянын кайра жаралуучу булактарын 27%ке жеткизебиз деп ошентип экология чоң салым кошобуз деген жери бар. Азыркы убакытта бул 17% бул цифра. Анан унутпаш керек, көмүр чыгаруучу ишканалардын санын да азайтабыз деп атышат. Бул жагынан көтөрсөк, ал жагынан кыскартабыз, экология жагын ойлогон жери. Анан менде мындай суроо бар да, айтсаңыздар, котельная КП Бишкек теплоэнергода 364 гелиоколлекторларды койдуруп турубуз да, общая мощность 0,518 мегаватт депчи. Ошондо деген үнөмдөө канча болот бюджетке? Суроо ошол да. Бир жылда ошондо канча үнөмдөп калды, кандай иштеп атат? Жооп бериңиздер. Бир жылда ошондо канча үнөмдөп калды? Эльвира Жыргалбековна, буну биз тактап туруп сизге кошумча маалымат берели? Ну, бул эми, в принципе, очевидный суроолор болчу эле. Ну ладно, жазуу түрдө өркөзсүздарбы? Беребиз. И урматтуу демилгөөчүлөргө да льготный период 10 жылга чейин сурап атабыз, абдан туура болуп атат, анткени бир убакыт керек. Анан дагы бир кыскача да бул жерде бөлүмдөрдө, бир немеде беренелерде мындай кетип атат да, кайра жаралуучу булактарды өнүктүрүү үчүн жер участкаларын бөлүп берүү шарттарын тактап берүү ЭКБге тапшыраттырсыңар да. Ошондо бул кандайча өтөт? Жер дегенде билесиздер да, бизде ызычуулар көп абдан. Ошол мындай подводный бир течениялары жокпу, шек келтирүүчү суроолор жокпу? Жооп берем, даябыз. Ачык конкретно мындай. Өткөндө да айттым эне, Элбек Жагабековна. Бул жакшы суроо, эң көңүлдүү суроодун бири. Азыр жер маселесин баардыгыбыз билебиз. Биз жер кодексине өзгөртүү киргиздик. Жерди басып алып, кармап отуруп, анан баягы алып сатай турган жолдорун жаап атабыз. 3 жылда если жерди пайдаланбаса, уполномоченный орган может изъятие провести в соответствии с этим нормой, которые сейчас есть. Что касается процесса выбора земли и предоставления земельного участка, все земли, которые являются, имеют водный ресурс, входят, это государственные земли, как вы знаете, и выдается решением рай госадминистрации, там идет целая комиссия работает. Но к этому, где вообще по земле, сейчас работает в Минюсте целая группа экспертов, это по поручению премьер-министра. Вот именно на этот законопроект они должны отработать положение, то есть сроки рассмотрения айлукметы 10 дней, там район 10 дней, чтобы не затягивалось. И потом все это должно идти через ступени, так сказать, согласования со всеми. Потому что есть и экология есть, вы знаете, там и рыбы есть, кустарники есть, все должно быть согласовываться и до решения правительства дойти до предоставления земли. Так что эта комиссия, вот они свою работу должны закончить. Поэтому мы решили на положение туда не вмешиваться, правительство само разрабатывать уже положение. Ну, в любом случае, почему я этот вопрос задаю? Вот буквально недавно, когда иностранцам, инвесторам предоставляли землю в Сокулукском районе, между населением и, скажем так, отборочной комиссией было немного недопонимания. Ошон үчүн чоң сураныч бул жерден өкмөттүн өкүлдөрүнө айтат элем, ачык, айкын, анан элдердин арасында да түшүндүрмөлөр сөзсүз жүрсүн, кийин наразычылыктар чыкпасын. Сураныч, рахмат. Элбек Владимирович, менин дагы да бир кошумча кылып айтып кете турганым, бул жерде социальный пакет деген башка маселе буякта баягы недра катары болбош керек. Потому что это самые длинные деньги сами, они заимствованные деньги. Люди должны понять, что мы бизнес поднимая малую возобновляемую энергетику, он решает социальные вопросы страны, экономические вопросы страны. Здесь азыр микрофонун айтып атканым, что туура түшүнүш керек да? Да, Игмат Чуркбаевич, просто вопрос в том, чтобы разъяснительную работу провели среди населения. Все. Я думаю, это чтобы обязательно. Потом не было проблем. Спасибо. Бул жерде Эльмира Жыргалбековна, бул кен газы эмес, бул көмүр алтын эмес, бул агып аткан суу. Ошон үчүн эл менен көп жер маселеси менен айыл өкмөтү анан бул азыр жанакы суу чарбасы менен эки жагы менен чечиш керек да. Анан өкмөт өздөрү иштеп чыгат положениясын.